Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 10-октябрь 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Өзгөн мал базарынан ушул катар буюрса чабар аттардын бир сыйра тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андан кийин рабочий аттарды тартып аракет кылабыз. Базарга чыккан кунандарды дагы тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Азыр мына ушул жерде бүт тегеретип, ортодо аттарын көрсөткөндөр көрсөтүп атат. Мындай, мына ушул ат дагы орто экен. Ушуну сурайлы, канча деп экен? Ат канча болуп атат, ака? 200 деп атат экен. Көрүп атат экен акабыз. Мына атты көрүп атабыз дейт. 200 000 сом деп атат экен ээси. Ушунда чыккан. Канча болуп атат, ака, ат? 200 000 сом кем бар деп экен. Жашычы? 5 асы. 5 асы экен мына. Кулагы, үйрү эм бар. Кулагы, үйрү дагы бар экен мынардын. Ден соолуктары? Ден соолугу зың. Ден соолугу зыңк дейт, 100%ке дейт да. Эки машина төрт төөгө таштаган. Эки машина төрт төөгө таштаган ат экен, караңыздар, алты тайга. 18 кой. Кайсы жердин аты, ата ака, кайсы жердин аты? Ичке сайдык. Ичке сайдын аты экен мына. Номериңизди айтып коесузбу, кызыккандар болуп калса? Номериңизди, кызыккандар болуп калса. 706. 706. 25 14 44. 25 14 44 номерине байланышыңыздар. Мына ушул атка көрүңүздөр. Азыр дагы ушул ортолуктагы 150 000 сом экен мына атты, караңыздар. Жашы канча, ака? Мына формасы дагы жайында экен, мындай ничке, орто. Жашы 5 асы экен. Кулагы бар дейт. Мына кирип кетти. Номерин алайын десек, шашылыш окшойт, ичкери карап кирип кетти каралап. Ал ушундай эми буюрса бирден жакшы чыккандарын сурап, тартканга аракет кылабыз, канчадан болуп атат экен. Мына чакан ат экен. Канча болуп атат, ака, ушул ат? 100 000 сом болот экен. Жашычы? 4 асы экен. Мына чакан ат экен. Улака беш бешке, беш бешке өлөт дейт. Мына караңыздар. Кайсы жердин аты дедиңиз, ака? Кайсыл жердин аты? Каракулжанын аты экен мына өз. Ака, номер айтып калсын, мына чакан беш бешке издегендер болсо, кызыгып калат да. 773. 773. 76. 76. 09 09. 09 09 номерине байланышыңыздар. Ушунда чакан атка, беш бештин улагы дейт эми, аты дейт. Мына көрүңүздөр. Андай мына атты дагы сурайлычы, мына канча болуп атат экен? Ушундай атка дагы кызыккандар көп болот. Ана, канча болуп атат ушул ат? Кетип калды бай. Ана карап тартпай эле ойлоп атабыз же. Канча болуп атат, досум, ушул? Канча ушул ат? Эгасы эмесмин дейт, башка бирөөнүкү экен. Мына ушул ортодогу мына ат дагы бою башы жакшы экен. Мына ортодогу, вот мына качанда окшойт, боздуктураак окшойт. Ака, ушул ат канча болуп атат? 300 кеми бар. Жашычы? 7 асы экен. Мына карасаңар, сурап атышабы, ака? Ар түрдүү. Ар түрдүү. Улагы, үйүрү? Бардыгына керек. Баардыгына гарантия дейт. Мына караңыздар. Ден соолугу, жеп ичиштеричи, ака? Негизи формасы жайында экен, жакшы ат экен. Ооба, эч ат кыласыздар эми. Ака, номер айтып коесузбу? Кызыгып калгандар болсо, сурап калышат да. Канча болуп атат? 130 000 сом. Жашычы? Бышты экен. Мына 130 000 сом болот экен. Мына караңыздар. Байтыбы? Канча сурап атышат? Канча сурап атышат? 100 сурап атат. Мына 100 000 сом сурап атат. Мына көрүңүздөр, бул дагы жакшы ат экен, орто. Мына ат чынында, бирок ээси башка экен да, бирок жакшы ат экен. Канча болду ат азыр? Ооба, канча болду? 108 000 болду. 108 000 сомго сатып алынды мына. Мына ортонун, жалянын ортосу ыраса кызып аткан чагы, аттарын сынап атат. Эми жанагы жерде хаос болуп калыптыр да, өтө берки ат күчтүү чыгып атты эле, өтө кетти эле. Мына ушул ат күчтүү чыкты эле, азыр хаос болуп калыптыр да, көрбөй калыппыз. Өтө кызык эле. Мына ортодо жакшы аттарды, мына аттар тизилип турат азыр ушуга. Ооба, аттарды эч атып алсаңар. Канча болду деген ат? 250 000 сом. Жашычы? 4 асы. Улак, үйүрү? Бардыгы бар дейт. Мына. Чакан, жакшы, бою дагы орто экен, карасак. Ага, номер айтып коесуз, кызыккандар болсо, кызыгып калат да, айтып коесуң деп. Айтпай эле коесуз, айтпай эле коелу дейт. Болду, ушу сурап коебуз эми. Мына ушундай. Мына ат дагы чакан ат экен, ушундай сурайчы. Мындай өтө мындай чоң аттарын деле эме болуп атат. Мына ушу чакандарын дагы бир сурап кетели. Бул жака кетип калды да. Канча болду ат, ушул ат? Тартпай эле кой дейт. Эгасы бөлөкпү? Эгасы бөлөк, алып атат экен да. Өзгөн базарда базар ай кызып аткан чагы. Жамгыр жаап, аттар дагы бүгүн ай көп түштү. Мына ушул ортодогу ат дагы жакшы ат, эме болуп атат ушул дагы мына. Мына ушул атты. Азыр сурайлычы, канча деп атат экен. Бир жагараак келсин. Мына ушул. Мына экөө бири бирине эле эме болуп калган го. Ушул ат укпай калган. Сурайлы азыр токтогондо. Ага. Ага. Канча дос ушул атты? 170 миң сом деп экен. Жашычы? Жашы бышты экен, мына караңыздар. Өтө жакшы ат экен бирок чынында. Кириштери дагы аябай жакшы экен. Жашы пышты. Номериңиз? Номер 777 74 Айта бериң. 97 97. Ушул номерге байланышсаңыздар, мына атты көрсөт. Жалал Абадтын Нокенинден келген ат экен мына. Айдап коюң дагы бир мына. Көрүп, ушул экран айтылган номерлерге дагы байланышыңыздар. Андай мына кара мына ат дагы аябай жакшы кирип атат мына. Ушуларды сурайлы азыр. Мына абайлап алсаң, ат базарда аябай эле кооп болуп калат экен булар. Азыр охо, бул топто ортодогу мына ушул кара атты сураш керек экен, мына ушул экөөнү. Аябай кириштери да жакшы экен. Азыр биз ошол жагыраак барып бир сурайлы. Канча болот экен бул ат? 300 миң сом деп атат. Сиз көрүп атасызбы? Көрүп атат экен, 300 миң сом деп атат экен бул атты. Бул жактан дагы катар бир бул ортодо канча болот экен ушул ат? Ага. Бул 200 деди, бул байкалды. Наракта эле айтып кетип калды. Мына ушундай азыр четтен көрөлү мындай. Төбөлөдү. Эки ат кылып төбөлөйт. Мына ат тутту, төбөлөп койду. Эки ат кылыш керек. Ат базарда эки ат кылбасаң, мына кара атты сурайлычы, ушул дагы мына кириштери жакшы экен. Мына ушул ат 130 миң сомго сатылыптыр. Жаңасы экен, караңыздар. 130 миңге сатылды дейт. Мына ушул үч асы иштин аты экен. Акушниктерди тартып жүргөн дейт, мына иш кылып жүргөн дейт. 70 миң сом кеми бар деп экен. Суратчабы, укам? Атан келдиби? Канча сурашты? 50? 50 миң сурап атат дейт. Бербедим дейт. Бул өзүнөн сураптыр да, 50 миң. 50 миң сурады, бербедим дейт. Мына рабочий ат 70 миң сом кеми бар деп атат экен. Жашы канча болуп калды? Жаңасы. Иштин баарын катырат. Иштин баарын катырат экен, мына жаңасы болот. Жаш. Канча сурашты, укам? Сурай элек. Сурай элек дейт. Мына ушул эки асыятты 70 миң сом кеми бар деп экен. Иштин баарын катырат экен. Ишке жооп дейт мына. Иштин баарына катырат дейт. Канча сурашат, ака? Сураштыбы? Канча сурашты? 65 миң сом сурап атат, бербедим дейт мына. Мындай орто экен иштин аты. Мына жорго ат сурагандар 80 миң сом кеми бар деп экен мына. Алайдын аты экен. Үйүргө дагы коюлат экен. Таза жорго дейт. Жашы канча дедиңиз, аба? 4 асы экен мына. 4 асы ат, таза жорго дейт. Жорго сурагандарга 80 миң сом кеми бар деп экен. Мына ушул атты 80 миң сом кеми бар деп экен. Жашы канча болуп калды, аба? Жаңасы. Ишке баары салынганбы? Ишке салынган дейт, мына 80 000 сом кеми бар дейт. Сурап атышабы? Канча сурашты? 65ке сурады. 65 000 сомго сурады мына. Кайсы жердин аты экен? Ана Кызылдын аты. Ана Кызылдын аты экен, караңыздар. Өзүн Өзгөндөн. Мына российский породадагы кунан экен. 200 000 сом кеми бар деп атат экен. Караңыздар. Ушул кунан 200 000 кеми бар деп экен, караңыздар. Мына ушул кататай 85 000 сомго сатып алынды. Азыр алышты мына. 85 миңге кетти. Кататайлар бар сизде? Канчадан болуп атат? 100дөн. Породаларчы? А? Породаларды точно билбейм дейт мына. Канча атасыңар? Канча деп атасыңар? 150? 150 000 сом экен. Породасычы? Ой, кечesi. Россия. Российский породада экен мына. 150 000 сом кеми бар дейт. Сурап атышабы? Канча сурашты? 85тен сурап атат дейт мына. Бербедим дейт. Мына ушундай. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарынан рабочий аттарды, чабарактарды көрдүңүздөр. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетер, подписаться басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.